Ассаламу алейкум, Кочкор YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Ноокат районуна караштуу Насридин Исанов айылдык аймагынын Чештөбө айылынан салам айтабыз. Кайрадан эле бул чыгарылышта Асамидин чыкмакчы жакшы аттарды чыгарып жүрөт, жоон жолпу бийик аттар чыгып атат. Бул чыгарылышта кандай ат чыгат, чогуу күбө болобуз. Асамидин маалыматты берет буюрса, бизден алыстабаңыздар. Мынакей, атты көрүп турасыздар, жоон жолпу жерде ат чыгат экен. Эми маалыматына чогуу күбө болобуз, туугандар. Атты жакшылап байкаңыздар, сиздерге болгон маалыматты жеткирип өтмөкчүбүз. Асамидин, ассаламу алейкум! Алейкум. Аттын дагы күчтүүсү, жоон жолпусу келиптир. Күчтүүсү келди деген дагы кайра. 2 күн мурда эле бир ат тартып кеттик эле, ошону кичине маалымат берчи. Ол, ака, өтө талаш болуп кетти, ака. Талаш болуп кеттиби? Эмне деген ат чыгардың эле? Чемпион деп чыгардың, 2 күн болду. Бул дагы ушундай жоон жолпу чоң ат эле, кара байыр эле. Ооба, чыкты кетти, ака. Чыкты кетти. Бул эми эмне дегени келди дагы? Зверь деген ат келди, ака. Зверь. Бул эми маалыматты берчи, бул жашынан баштайлычы. Серьезный ат көрүнөт го, жаныбар. Ака, мындан жашы 6га толду, ака. Бул дагы 6 жашар. Ооба. Жашын издейт экенсиң да сен только, а? Кличка кандай мунун? Зверь деп койдум, ака. Зверь. Мына зверь кайманатында ат чыгат экен. Төрт казыгы таза, төрт туягы Тарт коюн. ишик эмелери жок. Мына көкүрөктөрүнө мукуш наракка бурсаң, эми мындай ушу турушта токтот эми. Төрт казыгын эми айдачы, мындай чаткаяктарында эттерин көрүңүздөр. Порода кандай болуп калат звердин? Россиядан келген, ака. Россиядан келген бул. Ооба. Бою 1,70, ака, мунуку деле. Таза. Бою 1,70. Ооба, 1,70. 70ке өлчөп алса болот. Алган адам өлчөп алат, ака. Эми улагы, үйрү кандай экен, ошолор тууралуу кичине маалыматты берем. Мына атты Ака, улагы сүрөт экен жаныбар. Улагы жакшы деп келди, ака, мага. Улагы жакшы деп келди. Өзүм көрбөдүм, чындыгында. Өзүңөрдө чабылбады. Жок, бул эми мага келди, ака. Жакшы деп алдым мен дагы улагынчы. Ишеничтүү адамдардан келдиби деги. Ооба, тааныш эле акалардан алдым. Жеңилдигин аз көрөбүз, а, буюрса, мына эл менен чогуу. Жеңилдигин көрөбүз. Колго жоош элеби, тээп тиштебейби бул? Колго жок жоош, ака. Эми ушундай аттар, жыйындын аты ушундай болуп атат да азыр. Эми аттар ылганып, мынакей, көрүп турасыздар, дене мүчөлөрүн, чаткаяктарын. Жеңил экен, а, жаныбар бул дагы. Ооба, ака, жеңил. Мынакей, чабандес чабып кетти. Кайтарчы эми. Мына атты байкап турасыздар, ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын. Такага туруштары, колго жооштугу, жебичи териде турат буюрса. Такага кандай турат экен? Такага, ака, өзүм такаладым, ака, жоош, ака. Таканы өзүң такаладың. Ооба. Жебичи путу колуна жооп, ака. Ден соолугуна жооп. Жооп, ака. Жакале. Мына мындай улакка салынбаса эми ат батка урдуруп, сүздүрүп көрдүңбү? Ака, жалгыз ат жыга коет экен, ака. Мынча мынча атты жыга Жыга коебу? коет, ооба. Жалгыз атка салып көрдүк, ака. Өзү палбан ат экен да. Ооба. Чөп кимдики чөп? Чөп өзүбүзгө карашты, ака, бу. Өзүңө караштыбы? Ооба. Өссө аттардын чөбү дегин. Ооба. Ака, рас, ака, путу колун бир тартып коюң, ака. Жан. Мына айдачы. Мындай жакындан дагы токтоттур эми. Сынды берип тур эми, а? Эч дефект эмелери жок дедиң, ден соолугуна жооп берем дедиң. Өтө таза, ака. Тартып коюң жакындан да. Мынакей, көрүп турасыздар, жакындатып дагы тартып койсок, моюндары да жоон моюн экен, да, жаныбар. Калласынан бир тартып. Ушу туруштан арака бурчу эми. Атты. Зверди көрүңүздөр. Дагы бир мындай эме кылып койчу. Кое берчи ошо туруштан эле. Мынакей. Жеңил, жеңил, ака. Жеңилдигин көрүп турасыздар. Келип эми минип көргөн дагы башка туугандар Ооба. келип минип көрсөңүздөр болот. Мына чабандес чабап келсе, Тарбиясы ham жакшы келген, рас, ака. Тарбиясы Ооба. мындай бурулуп гамаштап андай эмелери жок, а, жаман адаттары жок. Эми звердин баасына токтолойлу, баасын канча коесуң? Ака, буну тааныш акалар менен алдым, ака. Сен пайдалан деп, укам мага жөндүрөөк берди. Жөндүрөөк келдиби? Ооба, жөндүрөөк келди. 5,5 миңге коем, ака. 5,5 миң доллар. Ооба, 5,5 миң. Мына звердин баасы айтылды, туугандар, 5500 деп айтылды. Эми номерлериңи айтып өтсөң. 508 менен. +996 508 менен. 73. 73. 60 05. 60 05 номери менен байланышырсыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык, туугандар. Саламатта калыңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын.